Биринчиден, 2020-жылы октябрь окуяларына активдүү катышкан адамдардын бири катары бул маселе боюнча, мен ойлойм, биз 3 жыл мурда көтөрүлүп, анан бул маселеге, бул суроого жооп ошондо эле жооп бериле турган суроо да болчу убагында. Анткени ошол учурда октябрь окуяларында деген бир топ эл, биринчиден, шайлоонун жыйынтыктарына нааразы болуп чыккан деген деп расмий түрдө да айтылып атат, аны баары түшүнүп атат. Бирок андан тышкары ошол убакытта өкмөттүн ковидке болгон, өкмөт тарабынан жасалган иш аракеттери боюнча эл арасынан берилген баа болуп калды деп ойлойм да. Анан кол топтоо боюнча коллегаларымдын тарабынан кол коюп бер деп келишсе, мен кол коюп берем. Бирок бул менин, биринчиден, именно ошол октябрь окуяларына активдүү.